Сооротуучу Кудай. 29-апрель. Ушул кыйынчылыктан тез эле чыксам болот эле деп жатасыңбы? Менимче бул суроо сенде биринчи орунда турбашы керек. Эң негизгиси, ошол кыйынчылык аркылуу Кудай берип жаткан жашоо сабактарын өткөрүп жибербөө керек. Ошондуктан алардан батыраак чыгайын дебей, Теңирден чыдамдуулук сурап, бере турган сабактарын өздөштүрүп калайын де. Баары өтүп кеткенден кийин келе турган батаны күтүп жаша. Кудай сага сен көтөрө албаган сыноо жибербейт.